Агыргы жаңы конушу борбордук жылытуу системасына кошулган эмес. Бул жакта көгүлтүр оттагы жок. Жаңы конушту түрө кыдырганыбызда анда сандаганда үйлөрдүн үстүндөгү морлордо түтүн чыкканын көрбөсөк, башка үйлөрдөн андайды көрө алган жокпуз. Агыргынын ар бир көчөсүн кыдырып ашып кетсе, бир көчөдөн 2 же 3 үйдө түтүн чыкканына күбө болдук. Пенсионер Базарбай Ибраимов таң атпай эле көсөк калагын көтөрүп, бир күндүк ишин от жагуу менен башталат. Жарык өчүп калса да балдар жылуу жумшак отурусунда бир кап кара алтынды 2-3 күнгө жеткирет. Көмүрдү тонналап албайбыз. Чын айтканда мешокто болабыз. 10 мешок, 20 мешоктон алып. Пенсионер күн жылуу кезде тагыраак айтканда сентябрь айында эле жарык үчүн 2000 сомго жакын төлөгөн. Бул короодогу ижарага берген бөлмөлөрү менен кошо. Аксакалдын айтымында эгер үйдү жылытуу үчүн электр энергиясын эмес көмүр алса арзан түшөт. Мындай суукта каптап саткандардын күнү туруп жатат. Иргелген кара алтындын бир кабын 250-270 сомдон сатса, майдасы ТЭЦ менен кирпич заводторго 50 сомдон өткөрүшөт. Тоннасына 4000 алып келип атат. И то иштешпейт. 5 саатыныкы иштейт, 4-5 күн иштейт, жабылат. Шар болуп иштейт, 4-5 күн иштейт, жабылат. Суктун түшүшү менен топ базалар кара алтындын тоннасына 500 сомдон кошуп жиберген. Бирок айрымдардын көмүрдү тонналап алганга чамасы чак, мүшөктөп алышат. Акчасы бар элдер. Моуну алып жагып атат азыр. Топ базада моуну берет пенсионерлерге. Бул күйбөйт, пенсионерлер күйгүзө албайт. Айласы жок келип, моунан алып барып аралаштырып жагып атат. Синоптиктер жуманын аягына чейин суук болорун эскертүүдө. Күндүн көзү аркы жумада чыкчудай. Ал эми көмүр саткан түйүндөр күн жылыганы менен көмүрдүн баасы түшпөсүн маалымдашат. Гүлнара Касымбекова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1-канал.